Биз бүгүнкү күндө биз тууну өзгөрттүк, гимнди да өзгөртүшүбүз керек. Жогорку Кеңештин укугу, Жогорку Кеңештин милдети, биз жакында гимнди өзгөртөбүз. Иши кылса тонойлучу жейличи, иштен ыргып кетсек деле мейличи. Эл эмне десе, ошол десин, а бирок жеп жүргөнгө шүгүр эле дейличи. Ал каалабайт кыргыз эл ач көз чоңдор турганда, өркүндөшкө ниет жок келечекти курганга. Мигрант болуп бар жерлерди тентисин, акча сурап чет элдерге кетисин. Бизге эмне, эч нерсебиз кор болбойт, кедейлигиң бир карыш да жолобойт. Ал каалабайт кыргыз эл ач көз чоңдор турганда, өркүндөшкө ниет жок келечекти курганга. Урматтуу достор, бунун баары тамаша, бирок чындыгына жараша дейт. Бул баарына эле тиешелүү эмес, кээ бирине эле.